Жаңы каталуучулары. Ыраазычылык кат. Урматтуу ата эне, сиздин тарбиялап өстүргөн кызыңыз Абдуллаева Фатима спорт тармагында чоң ийгиликтерди жаратууда. Сизге жана сиздин үй бүлөңүзгө мектеп жамаатынын атынан чоң ыраазычылык билдиребиз. Гүлкайыр эжеке, чыгып койсоңуз да. Абдимиталова Айгерим кызыбыздын апасы Карим Закирова Ханзада эжекебиз. Кийинки Туленова Гүлмира кызыбыздын атасы Алмаз агабыз. Наргиза эжекебиз. Жармаматова Элзина кызыбыздын ата энеси Камалова Маргуба эжебиз. Талантбек кызы Асема кызыбыздын атасы Атантаев Карбек агабыз. Гүлнара эжекебиз. Тажибаева Раяна кызыбыздын атасы Омурзаков Кенжебек агабыз. Биз менен дайыма акпараттуу иш алып барууда ата энелерибиздин да салымы чоң, чоң ыраазычылык билдиребиз. Ал эми ушул ийгиликке жеткизип аткан биздин ушул эки агайыбызга дагы мектеп жамаатынын атынан бир аз кичинекей белектерибиз бар, ушуларды тапшырып койсок. Сапаров Абилаким агай, келип койсоңуз. Кыздарыбыздын ийгилигине кубанып, класс жетекчилери да өздөрүнчө кыздарына белектерин алып келген экен, ушуларды дагы берип койсок. Анда эмесе кийинки куттуктоо үчүн сөздү мектеп Саламатсыздарбы, урматтуу биздин мектепке келген коноктор, жалпы мугалимдер жамааты, жалпы окуучулар! Бүгүн биздин мектепте салтанат, бүгүн биздин мектепте майрам демекчи, мына бүгүн биз балдарыбыздын, кыздарыбыздын ийгиликтерин коштоп, чоң өзүбүзчө салтанат куруп, мен аябай толкунданып, сыймыктанып отурамын. Абдилаким агай, сизге ыраазычылык билдиребиз. Балдарга билим берүү менен бирге спорт жамаатында дагы аябай жетишкендиктер алып келип, кыздарыбызды ушинтип жакшынакай республикалык деңгээлге жеткирип даярдап атасыз. Бул чоң эмгек, чоң сыймык деп ойлоймун. Дайыма эле, кыздарым, дайыма ушундай биринчиликти алып жүрө бергиле. Омега эмес эле, дайыма победа болуп жүрүшүңөрдү Алладан тилеп каламын. Ал эми Азизбек уулум жөнүндө айтсам, сөз көп. Кичинекей мезимде окуткан окуучу балам Аяш уулум бүгүн кесиптешим. Мына иштеринде ийгиликтер жаралып, бүгүнкү күндө сыйлыктардын ээси болуп отурасың. Азизбек уулум, мындан ары ишиңе дайыма ийгилик, үй бүлөң менен аман бол. Дайыма мектепти, айылды, районду алыска алыска атын чыгарган инсан болуп, ушундай. Ийгиликтер, дайыма ийгиликтерди багындырып, бүгүнкү сыйлыгың биринчилерден эмес, дайыма сыйлыктардын ээси болуп жүрүшүңө чын жүрөгүмдөн тилектешмин. Ишиңе ийгилик, дайыма ушундай ийгиликтерди багындырып жүрө бериңиздер. Ал эми, урматтуу коноктор, келгениңиздерге аябай рахмат. Мына, Адыл мырза, Тыныбек мырза, биздин мектептин ийгиликтерин силер, бул силердин дагы ийгилиңер, анткени бул жалаң эле ушул кыздардын ийгилиги эмес, мектептин, райондун ийгилиги болуп аткандан кийин, ушундай эстеп, биздин мектепке келип, жакшы насаат сөздөрүңөрүн айтып билдиребиз. Дайым эле ушундай биздин мектепти колдоп, дайыма ушинтип биз менен байланышта болуп турсаңар, Кудай буюрса, биздин мектептин спортсмен агайлары, спортсмен кыздарыбыз мындан дагы жакшынакай ийгиликтерди багындырат деген ишеничтемин. Рахмат сиздерге дагы ушинтип бизди баалап келгениңиздерге. Жалпы эле мектеп окуучуларына, көрдүңөрбү, балдарым, спорт деген бул ден соолуктун мүлкү экен. Ошон үчүн жана Тыныбек мырза айткандай, баардыгыбыз ден соолук менен аракеттенели, дайыма ушундай иштерибизде ийгиликтер болсун, ооматтар болсун, заманыбыз тынч болсун, элибиз тынч болсун. Анан кийин балдарыбыздын спорт менен бирге билимдери дагы бийик болсун. Рахмат баардыгыңыздарга. Рахмат, эжеке. Урматтуу коноктор, урматтуу ага эжекелер, окуучулар, мына бүгүн биздин Кеңеш орто мектебинин кыздары көптөн күткөн, үмүт кылган, ниет кылган максатыбызга жетип, Ош областында бүгүн биринчи местаны алып, ушундай майрамдык иш чара кылып отурабыз. Бул жолго бир эмес, быйыл үчүнчү жылы бардык. Үчүнчү жолу барып, быйыл биринчи местаны алып, максатыбызга жеттик да. Биринчиден, ушул кыздарды окутуп тарбиялаган мугалимдер, сиздер баарыңыздардын салымыңыздар бар. Ушуларды моральный жактан колдоп, ушуларга дем күч берип, окутуп, билим берип, сиздер колдогон баарыңыздарга ыраазычылык айтам, мугалимдер, сиздерге. Экинчиден, мына ушул кыздар топ ойногондон баштап биздин мына спорт мектепке катталып, ошол мектептин атын дагы, өзүбүздүн райондун намысын да коргоп жүрөт. Ар дайым бизде мына ысык суугубузда, кечээ, Айнур эжеке, сиздер биринчи жолу барып көрдүңүздөр, ушул агайлар кышта дагы, караңгыда, түндө, күндүзү дагы, эртең менен дагы барып колдойт. Спорт мектептин администрациясы, Абытали агай, Тыныбек агайлар, сиздерге дагы чоң ыраазычылык. Ар дайым биздин жеңилген күндөрүбүздү, ызабызды бөлүшөсүздөр, кубанычыбызды бөлүшөсүздөр, колдойсуздар дайым. Анан мына, Адыл агай, сиз быйыл жаңы бизге өкмөт болуп келдиңиз, сизге да рахмат, жакшы колдоо бердиңиз. Кудай буюрса, эртең дагы колдойсуз дегендей, Кудай буюрса, сиздин дагы мына бул келип куттуктап отурганыңыз сиздин да пешенеңиз. Анан биздин айылга дагы бир жаңы участковый келди, ушул да менин досум болот, Айбек уулу Альбек. Жаңы келгенден кийин болуп калдык да бизчи. Рахмат сага да. Буюрса, ички иштер башкармалыгы да колдойт, буюрса, спонсор да таап атабыз. Ошо баарыңыздарга рахмат. Мына, кыздар, силерге айтаарым: биз кечээ мектептин атын коргосок, андан кийин райондун, эми бүгүн областтын атын коргоп барабыз. Алдыбызда чоң жоопкерчилик бар. Ийгилик, талыкпай эмгек кылыш керек. Кудай буюрса, эми республикалык деңгээлде жакшы бир жыйынтык результат менен келебиз деген үмүттөбүз. Рахмат баарыңыздарга келип колдоо бергениңиздерге. Ассалому алейкум! Ушул жерде биздин кубанычыбызды бөлүшүп, бизге зарыл болгондо кеңешин берип, бизге жардам керек болгондо жардамын берип, биз тайганда жөлөп, биз алдыга чыкканда жетелеген ушул отурган коноктор, мектеп жамааты жана мына ушул мотурайган, келечекте ушул айылыбыздын, мектебибиздин, районубуздун, областыбыздын абийирин коргогонго даярданып турган мына ушул окуучулар, сиздерге, коноктор, биринчиден баардыгыңыздарга чоң рахмат сиздерге. Ушул жерде мен кыска сөзүмдө, ушул жерде көп сөздөр айтылды, рахмат. Сиздердин колдооңуздар менен Фомега командасы, Кудай кааласа, областтын абийирини жогорку деңгээлде коргоп берет деп мен мына ушул элдин алдында аракет кылам жана сөз берем демекчимин. Рахмат сиздерге. Рахматыңыздарды дагы бир жолу сыйлыгыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бүгүн биздин ушул салтанаттуу кеченин көркүн ачып кызмат кылган. Бел айыл өкмөтүнүн маданият үйүнүн директору Алимкулов Абдыкерим агабыз менен Таштемирова Дилярам эжекебизге чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе, бүгүнкү баарыңыздарды сыйлыгыңыздар менен дагы бир жолу куттуктап, биздин Кеңеш орто мектебинин көркөм чыгармачылык балдарынын Сезим бийчилер тобуну алдыңыздарга бийи менен чакырабыз. Менен кутман тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Өзүмдүн атыман жана Ноокат калып атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Бүгүн биздин Ноокат районуна караштуу Кайрылгач айылынын Кеңеш орто мектебинде.